Ысык-Көл областынын Жетөгүз районунун Боз Бешик айылынын Жайнак Желденбаев мектебинин 11-классынын окуучусу Каниметова Асяма. Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги республикалык экология, жерин таануу жана туризм балдар өспүрүмдөрдүн борбору уюштурган. 1941-1945 жылдардагы улуу жеңишке 80 жыл жүрөктө сакталат. Улуу ата мекендин катышуучусу Жумадылов Керим атанын уулу Жумадылов Кабыл ата менен маек курмакчыбыз. Саламатсызбы? Саламат. Бүгүнкү маегибизге кош келиңиз. Өзүңүз жөнүндө кыскача маалымат бере кетсеңиз. Мен 1953 жылы Бозбешик айылында 1-январда төрөлгөм. Бозбешиктин 8 жылдык мектебин бүтүрүп, андан кийин ата-ана жардамчы болуп 72-жылы советтик армиянын катарына чакырылып, Хабаровский крайынын Комсомольский на Амуре шаарында служба кылып 2 жыл келип, армиядан келгенден кийин Пржевальскийде бухгалтериялык мектептин пром группасын бүткөм. Андан кийин чарбада иштедим. 96-жылга чейин Норочок чарбасында учетчик, бригадир, тоо фермасынын бригадири, акыркы 92-жылдан 96-жылга чейин центральный гаражда нормировщик бухгалтер болуп иштеп, 96-жылда сайыштыргандан кийин дыйкан чарбага өттүм. Мен кыскача сөзүм. Чоң рахмат. Керим ата согушка кандай чыгатышып калган? Согуштан кийин кайсы аймакта болдун? Согушта 41-жылы ата мекендик согуш башталганда булар айылдагы 18-19да життер болгон. Ал кезде кааласа дагы армияга баруу милдеттүү болгон. 41-жылдын декабрь айында чакырылып, декабрь айында Бозбешиктен аттанып, Келин районунун Жаңалыш деген жеринде 3 ай подготовкада болушкан даярданды. 42-жылдын март айында андан ары кетип Россияга барып, Смолонскийде ошол жерден согушка катышып, ошол жерде согушта болгон. Андан ары Белоруссия фронтунда Белград, Келбек шаарларын алууга катышкан. Ошол өзүнүн айтуусу боюнча да. Андан кийин Берлинге жетпей, 45-жыл 9-майда 30 километр жетпей, согуш бүтүп, Берлинге жетпей токтошкон. Ошол жерден жеңиш майрамдап, андан кийин 45-жылдан 47-жылга чейин советтик армиянын катарында 2 жыл запастык бөлүктө дагы служба кылган, согуштан кийин дагы 2 жыл. 47-жылы армиядан келгенден кийин Пржевальский шаарындагы ветеринардык курс болгон экен, 6 айлык. Ошол курсту бүтүргөн, аны бүтүрүп, андан кийин 50-жылдары Бозбешиктеги мектепке келип, немеде иштегенде, мектепте физрук мугалим болуп. Германияны жеңгендик үчүн деген медаль алган экен, ата мекендик согуштун 2-дагы орденин алган экен, орден медаль бана Кенсбергди алгандык үчүн, элдик үчүн деген медалдарды алган согушта. 43-жылы согушта жүргөндө коммунисттик партиянын катарына өткөн, 43-жылдан баштап коммунисттик партиянын катарында болгон. Согуштан келгенден кийин эмне менен алектенди, эмне кызмат кылды? Ошол Бозбешикте мектепте бир аз иштеп, андан эле Покровкадагы ошол фирмада курстаспрак болуп, андан кийин 83-жылга чейин ошо Бозбешик Көкжар колхозунда, андан кийин 60-жылы Горбачевго кошулган. Ошол өмүрүнө пенсияга чыкканга чейин 56-жылдан баштап мал бакканда чабан болгон, андан кийин кой багып чабан болуп иштеген. Бозбешик айылынын чоң көчөсүнө Керим атанын ысымы ыйгарылган. Канчанчы жылы ыйгарылган, кимдер салып кошкон? Ошол кездеги жылын азыр унутуп атам. Айылда аксакалдардын чогулушу болуп, ошол жерден сунуш киргизилип калды, ушундай. Атам ал кезде тирүү эле. Ушул кишинин эмгеги бар, көп жыл ушундай мал багып, ар кандай иштерге активдүү катышып, эски коммунист согуш жылдарында алган белетти деп. Анан ошол сунушту айыл өкмөткө, айылдык кеңешке сунуш кылып, анан ошол сунушту эл колдоп, көп кол чогултуп, ошонун негизинде анан атанын аты коюлуп калды Бозбешикке. Чоң рахмат. Анда эркин микрофон болсун. Азыркы өсүп жаткан жаштарга акыл насаатыңызды айта кетсеңиз.
Азыркы өсүп жаткан жаштар эмне дейт эле? Биринчиден ден соолукка алып, экинчиден ынтымактуу болуп, ишкер болуш керек да, колдон келишинче эмгек кылыш керек. Эмгек эрезеге жеткирет дейт. Жаштарга каалайт элем, ошо ынтымактуу, ден соолуктуу, анан иштен качпай, сөзсүз эмгек кылууну, жана мекенди сүйүүгө, мекенди сүйүп аракет кылып, армияга барууга чакырат элем. Сөзсүз мекенди коргоо ар бир жигиттин милдети болуш керек дейм, жаштар ушуга чакырат элем. Кыргыз элине дагы каалоо тилегиңизди айта кетсеңиз. Эл журтка эң биринчи кааларым эле тынччылык болсо, эмгек болсо, элибизде, журтубузда аманчылык болуп, бөөдө кайгы, бөөдө кырсык, капыстан келген оору дарттан алыс болушун каалайм. Элиме, журтума жакшылык тилейм. Анан тынччылык эң башкысы. Анан эмгек. Жалпы эл журтка ушуну каалайм. Тынччылык каалайм. Чоң рахмат. Атанын уулу болуш урмат, элдин уулу болуш кымбат деген кыргызда сөз бар эмеспи? Ушуну менен бүгүнкү кызыктуу маегибиз да соңуна келип жетти. Келип бергениңизге чоң рахмат. Ишиңизге Рахмат.